Бул Серең Жумакадыровдун күнүмдүк ишинен бир көрүнүш. Аламан жарышка түшчү жылкылардан кан алууда. Жылкы чарбада 15 чакты күлүктү таптаган саяпкер биринчи кезекте жылкылардын ден соолугуна көңүл бөлөт. Антпесе эмгектин баары текке кетет дейт саяпкер. Чабылчу жоролор болгондуктан ошо ден соолугу чың болуш керек. Ушу жагы чың болбосо, дарыланбаса убагында эметилбесе, буларды оюнга кача албай чыктым ал. Ооруп эметип баса дарыланып кайра кийинки оюндарга кача берет. Дарылангандан кийин. Ушул баардык эме айкалышкандан ушул жылкы баласы эмеге ветеринардын көзөмөлү менен саяпкердики чабандестик болуп анан оюнга барабыз. Серең Жумакадыров бала кезиндеги кыялын орундатып мектепти аяктаган соң Бишкек шаарындагы агрардык окуу жайына тапшырып диплом алгандан кийин киндик каны тамган Тоң районуна келип ветеринар болуп иштей баштайт. Өз кесибин сүйгөн мал доктур жөнөкөй кызматкерден тарта райондун жетекчилик кызматына чейин жеткен. Биринчи очерет малды дагы дарылоо боюнча ушу күн түн болсо тетиги мындан 500 километр алыстыкта Арчалы деген участкабыз бар. Ошол участкага чейин карайбыз. Биягы Көкмөнөктү кызыл көпүрө ошого чейин Тоң районунун ушу жетекчилик менен биз карап ушу жактын баарын тейлейбиз. Серең Жумакадыров ветеринар гана эмес, кыякта да жакшы ойнойт. Кыяк чертип, обон созуп, ырырдап, ар кандай иш чараларды той топур жана жакындарын шанга бөлөйт. Үй бүлө бир уул, эки кызды тарбиялап, алты неберелүү болгон. Спорт аябай кызыгат, спортсмен, волейбол ойнойт, футбол ойнойт. Жаш чакта үйгө ушу жумуштан келгенде эле сразу эле чай ичип тамак ичкенден эле сразу эле кетип калчу да. Кечки стадиондо же волейбол ойнойт, же футбол ойноп жүрчү. Анан өзү да аябай чыгармачыл адам. Кандай конокко барсак дагы ошо барган коногубуздун көңүлүн ачып аябай шаңдуу отурат. Тажрыйбалуу адистин айтымында союз убагында мал доктурдун баркы жогору болуп, чоң держава ыдыраган соң бул кесиптин ээлери кыйынчылыктарга кабылган. Азыр ветеринарларга муктаждык кайра өсүп, алар ар дайым иш үстүндө. Биз бурч эле 2008 жылкы дааны менен айтсам, биздин Тоң районунда жылына жүздөгөн 100 кишинин тегерегиндеги адамдар жаңы бурчулозду жугузуп алчу. Ишине көк көз болсо 30 тегерегинде адамдар операция болчу. Мына былтыркы жылдан баштап 3 жылдан бери бурчулоз кескин азайттык, ушуга жетиштик. Район боюнча мына 3 жылдан бери киши оорубай калды бурчулоз. Мына ишине көк көз болсо 6-7 киши операция болуп атат. Дагы кылдыйлатабыз да, кылдыйладым. 30'тан 6'га чейин түшүрдүк. Анан калган жумуштарыбызды жасап атабыз, эми тамак аш коопсуздугун сактап атабыз. Тоң районунун карамагында 9 айыл өкмөтү бар. Андагы мал жандыктын саламаттыгын 10 чакты мал доктур жана 60'ка жакын жеке ветеринар көзөмөлдөйт. Алар малды ыланга каршы эмдөөдөн өткөрүп, оорулуу же жаракат алгандарга диагноз коюшат. Адистер адатта жаныбардын жараларын тазалоо жана таңуу, зарылчылыкка жараша тигип, дары дармек жазып берүү жана дозаларын кантип жана качан берүү керектигин түшүндүрүп берүү менен жеринде малды дарылайт. Уланбек Тиханбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.